Кызым, жүр, сага атайы жагымдуу бир оюн даярдадым. Ал кандай оюн болду экен? Ура! Атаке, ошондо мага сюрприз даярдадыңызбы? Ооба, кызым, жүргүлө. Кана, кызым, көзүңдү ача бер. Айи, атаке, кандай сонун топторду жыйнагансыз! Бул ар кандай түстөгү топтор менен ар кандай тапшырмаларды аткарганга даярсыңбы? Ооба, мен дагы оюнга даярмын. Кызыктын баары ушул жакта окшойт. Анда эмесе карачы, бул кайсыл түс? Бул деген красный цвет да. Ооба, бирок кыргызча муну кызыл түс деп атайбыз. Ошондо цвет деген бул түс да, э? Туура, кызым. Анда бул кызыл түстөгү топ. Туура. Эми ушул топту тетиги торчого ыргыта сал. Ал эми бул кайсыл түстөгү топ? Бул деген желтый түстөгү топ да. Туура, бирок желтый эмес, сары, э? А, түшүндүм. Кана, анда ыргытабыз. Азаматсың, кызым. Ал эми бул кайсыл түстөгү топ? Бул деген синий. Туура. Ал эми кыргызча кандай болот? А, эстедим, көк түстөгү топ. Опа! Барекелди, кызым. Анда кийинкисин айтчы. Бул деген фиолетовый да, э? Ооба, кыргызча муну күлгүн көк деп атайт. Күлгүн көк. О, мен муну билген эмес элем. Атаке, а бул розовый түспү? Жок, кызым, кыргызча бул кызгылт. А, түшүндүм. Мен эми бул түстөрдү жатка билем. Бул кызыл түстөгү топ, а бул болсо сары түстөгү топ, көк түстөгү топ. Опа! Ал эми бул күлгүн көк түстөгү топ. Опа! Азамат! О!